Жүзүмдү кыблам болгон Кабатуллама караткан калыбымда деп, ар бир мусулман жүздөнүп намаз окуй турган Кабатулла сиздердин алдыңыздарда. Андыктан бүгүнкү жума кутбасы көрсөтүүсүн ушул жерден баштайбыз. Ассалому алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр! Бул Кабатулла жер жүзүндөгү мусулмандар үчүн эң ыйык жер. Ошондуктан азыр өзүңүздөр көрүп тургандай эле, мусулмандар айланып, өзүнчө бир сыйынуу кылып, табап кылып аткан мезгили. Кандай мусулман болбосун, бул Кабатуллага эң алгач келгенде сөзсүз түрдө ушуну жети жолу айланып табап кылуу бул тартипке ылайыктуу нерсе. Ошондуктан ар бир мусулман келгенде сөзсүз түрдө ушул жерде айланып табап кылат. Бул табап кылуу канча кылымдардан бери уланып келет жана мындан кийин дагы кыяматка чейин эч токтобостон улана бермекчи. Бул жерде өзүңүздөр көрүп тургандай, табап кылууда азыр адамдар көп болгону менен, кийин ажылык бүткөн мезгилде азыраак болсо дагы, бирок эч качан токтобойт жана дайыма ушул жерде табап болуп айланып келе берет. Бул табап кылуу дагы өзүнчө бир жаратуучу Аллах Таалага болгон сыйынуу болуп эсептелет. Бул ыйык мечит тууралуу кандай гана жакшы сөздөрдү айтпа, жараша берет. Жер шарындагы эң кадыр барктуу, мусулмандар гана кирүүгө уруксат болгон ыйык сыйынуучу жай болуп эсептелет. Мындай улук жайга, албетте, даараттуу болуп гана кирүү керек. Мечиттин дээрлик бүт тегерек айланасында даарат алуучу жайлар жайгаштырылган. Ар бир мусулман намаз окурдан мурда ал даарат алышы фарз. Бул биздин Байтуллах чоң мечит канчалык адамдар көп болбосун, бул жерде даарат алышууга шарттар аябай сонун түзүлгөн. Канчалык адам көп болбосун, бирок эч качан мындай кезек күтүү, мындай мүчкүл кыйынчылыктары жок. Баардыгына толук шарттар түзүлгөн, баардыгы эч кандай кезек күтпөй эле толук даарат алып, намазга жетишкенге толук мүмкүнчүлүктөр бар. Анан дагы бир өзгөчөлүк нерсе, бул жердеги суулар баардык жеринде бирдей жакшы чыгып турат. Анан эч кандай биздин өзүбүздөгүдөй жаман жыттар такыр сезилбегенде бир таң калыштуу нерсе. Жер шарынын ар кайсыл жактарынан келип, өңү түсүнө, улутуна, тилине, жашаган жерине, керек болсо коомдогу ээлеген ордуна карабастан, баары бирдей Кудайга сыйынып жатканын көрүп, тим эле жүрөгүң толкуп кетет. Адам баласынын ар кандай болгонуна карабастан, жер шарынын төрт тарабынан келтирип, баарын бир жерге чогултуп, бир туугандай кылып топтоп койгон дүйнөдө мындай учур жок болсо керек. Алла Субханаху ва Таала Курани Кариминде айтат: «Инна аввала байтин», жер бетиндеги эң биринчи курулган үй, ибадат кылганга, Аллага сыйынганга курулган үй же болбосо жер бетинде эле түбү эле биринчи жаралган жер, ал Мекке шаарында. Меккенин экинчи аты Курани Каримде Бакка деп айтылат. Ушу Мекке шаарында курулган. Алла Субханаху ва Таала бул ааламды курганда эң биринчи ушу жердин бул киндигинде турабыз. Бул Мекке шаар, Кааба, бул жердин киндиги, баардык ааламдын ушу бул борбору, Алла Субханаху ва Тааланын эң биринчи ушу үйү ибадат кылганга Адам алейхисаламдан тартып Хазірет Пайғамбарыбыз Мұхаммад алейхисаламға чейин жана кыямат күнгө чейин ибадат кыла тургандардын баардыгынын кыбласы, баардыгынын Каабасы, баардыгынын жүрөктөрү ушуга кайрылып, ушу бир Алла Таалага сыйынганга, Алла Таалага ибадат кылганга ошол кайтарылган ушул жер. Эми буну Алла Субханала ва Таала эки максатта биз ушуну жараттык, ушундай кылдык дейт. Биринчиси береке үчүн, береке үчүн. Экинчиси хидаят, туура жолго салуу үчүн. Инсанды кайсыл максатта Алла Таала жараткан болсо, ошол максатта жашашлыгы, ушунун аты хидаят деп айтат. Алла Таала көрсөткөн жолго жетүү, Алла Таала көрсөткөн ушул максатка жетүү, ушуну хидаят деп. Инсандын бул жерде эң, ар бир инсандын эң зарылы ушул эки нерсе экен. Биринчиден, ушул туура жол табышлыгы, адамдай болуп жашашлыгы, айбандай же шайтандай болуп кетпей. Ошон үчүн Алла Субханала Таала бул үйүн курган экен. Алла Таала инсандардын жүрөгүнө ыйман, хидаят берип, инсандай касиеттен чыкпай жашаш үчүн Алла Таала хидаятты дайындаган экен. Экинчиси береке. Береке бул өмүргө, жаштыкка, ден соолукка, ырыскыга, билимге, амалга, жалпы эле баардык нерсеге берекени Алла Субханаху ва Таала ушул жерден койгон экен. Демек, кимде ким ажылыкка келип, туура өткөрө турган болсо, Алланын буйруктарын, Жараткандын буйруктарын, Пайгамбар Мухаммад алейхисаламдын көрсөткөн жолунда, жобосунда аракет кылып, туура өткөрө турган болсо, чын ыхлас менен, адал мал менен, анда Алла Таала ага сөзсүз бул жактан кайтып атканда, үйлөрүнө кайтып атканда хидаят берип, туура жолдомо берип, жашоонун инсандык жолдомону берип туруп кайтарат экен. Ал эми үйүнө жеткенде ал сөзсүз өлгөнгө чейин береке табат экен, өлгөнгө чейин сөзсүз ада береке болот экен. Мына Байтулланын бул биринчиси. Экинчиси, бул Байтуллага Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам айтат, күн 120. Рахмат жаап турат. Ошонун таваф кылган деп, ушу Байтулланын мына тегеренгендер, жети жолу тегеренгенде бир таваф деп айтылат. Таваф кылгандарга 60 рахмат, намаз окугандарга 40 рахмат, ал эми жөн эле карап турганда 20 рахмат. Ушу Каабанын үстүндө, ушу жетинчи асманга чейин Байтул Маамур, Байтул Изза деп айталат, периштелердин дагы таваф кыла турган жери бар. Мына ушул жерде, Байтулланын үстүнөн эч бир чымчык учпайт экен, чымчык үстүн булгабайт экен. Бирок эгерде кайсы чымчык учса же болбосо үстүнө отурса, ал оорукчан чымчыктар шыпа талап кылып, ошол жерге отурат экен. Бирок Алла субханаху ва таала ушунчалык урматтуу, ушунчалык сыйлуу кылып койгон, баардык пайгамбарлардын меркези. Баардык пайгамбарлар келип, аулиялар келип, сахабалар келип, ушул жерде тегеренип, ушул жерде ибадат кылып, кылган мээнетин Алла Тааланын алдында кабыл кылдырышкан. Мусулмандар үчүн бул мечитте кандай гана ибадат кылбасын, башка жердегилерге караганда бир канча сооптуу экендиги белгиленген. Мына ушу Байтулло, Каабаны тегеренгенге пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан, ар бир кадамга 70 000 сооптон жазылат деген. Ал эми Маками Ибрахим дейт, ошонун аркасында Ибрахим алейхисаламдын путунун изи бар. Аркасында ким эки рекет намаз окуй турган болсо, анан ошо аркасынан өтүп, эки рекет, бир жети жолу тегеренгенде эки рекет намаз окулат. Ошол эки рекет намаз окугандан кийин мурдагы баардык күнөөлөр кечирилет дейт. Ал эми мына Сафа Марванын ортосунда жүрүшлүк 70, 10 араб кулун, мындайча айтканда, Исмаил пайгамбардын урпактарынан араб кулду азат кылганын сообу берилет дейт. А замзам боло турган болсо, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: "Замзам суусу кайсы максатта ичсе, ошо сөзсүз ишке аткарылат" деген. Бул замзам суусу суулардын бадышасы. Алла субханаху ва таала ушундай касиет койгон: курсагы ачкан киши ичсе, курсагы тоет, чаңкаган киши ичсе, чаңкоосу кетет, оорукчан киши ичсе, аны шыпа табат. Ал эми бир максатка, кайсы бир максат, жакшы ишти, Алланы ыраазы кылган ишке бир көздөп иче турган болсо, аны сөзсүз Алла субханала таала ишке ашыртууга, Алла Таала сөзсүз жардам берет. Азыр биз атын алыстан уккан Замзам булагынын алдында турабыз. Азыр эми мурда булак болсо, азыр өнүккөн мезгилде ушундай туруп, адамдарга ылайыктуу кылып жасап койгон. Ушундай бир касиеттүү суу, муну ичсең, адамдын ден соолугуна шыфа берет, курсагың тоюп калат. Андан сырткары дагы бир ушундай өзгөчөлүгү: бул сууну канчалык көп убакытка сактасаң дагы, эч качан өзүн өзгөртпөгөн ушундай бир касиеттүү суу болуп эсептелет. Ажылык бул исламдагы беш парыздын бири. Ошондуктан ким аткарган болсо, көптөгөн сооп табары анык. Кимге Кудай Таала аткаруу мүмкүнчүлүгүн берген болсо, ал бактылуу инсан. Бул ажылыкты фарыз кылышты Алла субханаху таала Курани Каримде өзү айтат: "Алланын ыраазычылыгы үчүн адамдардын баардыгынын мойнунда парыз кылынды ажылык, Байтуллону ажылык кылышлыгы, ким ошого жолго мүмкүнчүлүгү, кудурети жете турган болсо, ден соолугу жакшы болуп, акчасы жакшы болуп, акчасы жетип, анан кийин ушу жол аман боло турган болсо, ага ушул ажылык кылышлык фарыз болот экен. Эми Алла субханаху ва таала ушундай ыйык жерде, мына жердеги ушу Байтулло, Хажарул Асвад турат, Сафа Марва турат, замзам суусу турат, Макамы Ибрахим турат, Мизаби Рахма, Мультазам турат. Ушулардын баардыгы дуа кабыл боло турган жер. Мына ала карасаңыз, биз Кыргызстандан келген болсок, бүткүл ааламдагы адамдар ушул жерге келип турат. Караса, арабы дагы бар, араб эместери бар. Бизге карай турган болсок, узуну бар, кичинеси бар, баардыгы, агы бар, карасы бар. Бүткүл ааламдан чыгыштан батышка чейин, түндүктөн түштүккө чейин баардыгынын жүрөктөрүн Алла субханаху таала Байтуллага тартып койгон, Байтуллага тартып койгон. Алла субханаху ва таала ушунун баардыгын кылыштыгынын негизги максаты мусулмандар бири бирин ушундай ал акыбалын билишип, бири бирине ушундай бир, кандай десем, жакшылык каалай турган, бири бирине жардам бере турган, көмөктөшө турган, бири бирине ушундай бир жакшылыктарды жеткире турган. Ушунча Алла субханаху ва таала кабыл кылып койду. Ажылыктын эми даанышмандык хикматтары өтө көп. Албетте, бул жерде мусулмандардын жүрөктөрү биригет экен, дубалары кабыл болот экен. Биз ажыга келген адам бул жерге эң биринчи тооба үчүн келиш керек экен. Тооба дегени ушу кылган каталары, кемчилдиктери, кылган күнөөлөрү, ошолорго кейип, Алла Тааладан кечирим сурап, келечекте кайра кайталабайм деп Алла Таалага убада бериш үчүн келет экен. Экинчиден, Ибрахим пайгамбардын Хажар энебиз аялы, Исмаил пайгамбар баласы, ошол үчөөнүн курбанчылыгы, шайтанга таш ыргытуу барбы, курбанчык чалуу барбы, замзам суусубу, Сафа менен Марва тоосунун ортосундагы басышлыкпы, мунун баардыгы Ибрахим пайгамбардын Алла үчүн болгон курбанчылыгы. Алланын динин таркатуу үчүн болгон курбанчылыгы, ошонун баардыгын сүрөттөп берет экен. Ошону эстеп дагы ажыга келген, ажылык кылган адам дагы, мен дагы, аял бала чакам дагы Алланын дини үчүн курбанчылык кылайын, Алланын дини үчүн курбанчылык кылайын, Алла Тааланын дини үчүн, ушундай динди таркатыш үчүн курбанчылык кылайын дейт экен. Анан эми пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга айта турган болсок, пайгамбарыбыз ушул жерде төрөлгөн, ушул жерде чоңойгон, бала чагы, жаштыгы ушул жерде өткөн, тарбиясы ушул жерде болгон. Ушул Мекке аман шаары. Алла Субханала Таала буну жер асманды жараткандан бери Алла Таала аман кылып койгон. Бул жерде Алла Субханаху Таала өзү чек кылып, худуд харам деп коет. Ушу харамдын чеги бар, харам деп ушу урматсый жана арам иштерди уже такыр тыюу салынган жер болуп эсептелинет. Бул жерде худудул харамдагы кылынган ар бир жакшы иштер 100 000ге барабар. Эки рекет намаз окуса, башка жерде эки рекет намаз, 100 рекет окуса, бул жерде эки рекет окуган 100 000ге барабар. Мейли Америкада болсун, Россияда, Азияда болсун, кайсы жер бүтүн жердин чегинде болсун, бул жердеги сооптор 100 000ге барабар. Ла илаха иллаллах айтса, 100 000ге барабар. Куран окуса, 100 000ге барабар. Садака берсе, 100 000ге барабар. Намаз окуса, 100 000ге барабар. Орозо тутса, 100 000ге барабар. Дуа кылса, 100 000ге барабар. Алла Субханала Таала ушундай ыйык кылып, ушундай бир ушундай урматтуу кылып жаратып койгон бул Каабатулланы. Мына пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам ушул жерде чоңоюп, садикул амин деп, чынчыл, аманатка бекем деп, 40 жашка келгенде Алла Таала периштени жиберди, Жабраил периште. Мына Нур тоосун өткөндө зыярат кылып көрүп келдик. Нур тоосуна пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламга Жабраил периште түшүп, Курандын алгачкы аяттары башталып түшкөн. Ушул жерде 13 жыл даават берип, элди жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтарып, Алланын бирдигине, бардыгына чакырып турган. Андан кийин анан бул жерден болсо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды Алла Таала Мирач кечеси жети асманга сапарга алып чыгып, жети асманга Алла Субхана бейишти көрсөтүп, дозокту аягын көрсөтүп, кайтаарда 50 маал намаз берип, азыр бештен азайтып, беш маал намазды белек кылып ушул жерде алып келген. Анан бул жерде көчүү өкүмү келген, хижрат деп коебуз. Мединага барып туруп, Мединада пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам ал жерде бир 10 жыл жашап, ошол жерде анан кийин бүткүл ааламга ислам таркаган. Кийин кыямат күнгө чейин эс ала турган жайын Алла Таала пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламды Медина шаары кылган. Быйыл Кыргызстандан 3685 адамга ажылык милдетин өтөөгө мүмкүнчүлүк берилди. Мындан сырткары беш депутат баш болгон бир топ жарандарыбыз да ажы болушту. Ажылык парзды аткаруу амалдарынын убактысы зулхиджа айынын 8инде, башкача айтканда, октябрдын 4үнөн 5ине караган түнү башталды. Элдин баары түн бир маалда Мина өрөөнүнө баруу үчүн автобустарга олтурду. Мина өрөөнүндө ажылар убактылуу жашашы үчүн атайын чатырлар тигилип, баары абаны муздатуучу аппараттар менен камсыздалган. Даарат алуучу, жуунуучу жайлары да бар. Бул жайда кечке олтуруп, таңдын атуусун күтүү акылмандуулугун бизге төмөнкүчө түшүндүрдү. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам биринчи ажылык кылганда мына ошол Мекке шаарынан Минага зулхиджа айынын 8инде Меккеден Минага чыгышкан ажылар менен. Ал күндү араб тилинде яуму таруя деп коет. Яуму таруя деген араб тилинде суу камдоо же болбосо сууларды даярдоо деген мааниде келет. Пайгамбарыбыз ошол жерде зулхиджанын 8инде Минага чыгып, төөлөрүн сугарып, өздөрүнө суу камдап, эртеңки ажылыктагы эң негизги күн болгон Арафат күнүнө даярданышат. Мына ошол себептен яуму таруя деп аталынып калган. Бирок азыркы күндө биздин ажыларыбыз ал күнгө, зулхиджанын 8инде чыккандыгы, ошо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды ээрчип, ошонун сүннөтүн аткарып. Себеби азыркы күндөрдө биз суу даярдоо, башка деген нерселер баары чечилинген азыр. Бирок азыркы күндө ошо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтүн аткарып гана зулхиджанын 8инде Минада жатабыз. Минада кечке болуп түнөдүк да, эртең мененки намазды окуп эле автобуска олтуруп, Арафат өрөөнүн көздөй жөнөдүк. Алыс болгонуна карабай, Арафатка жөө баргандар да болду. Биздикилер болсо баары автобустар менен бардык. Арафатта кечке туруп дуба кылуу бул ажылык милдетти аткаруунун негизги парздарынын бири болуп эсептелет. Бул күндө дубалар өзгөчө кабыл болуучу учур болгондуктан, анча бийик болбогон Арафат тоосунда бут коерго жер жок. Мына өзүңүздөр байкап турган Арафат тоосуна кимдер чыгып дуба кылган болсо, алардын дубасын сөзсүз Аллах Таала кабыл кылат. Бүгүнкү күн мусулмандар үчүн өзгөчө жана ажыга келүүчүлөр үчүн сөзсүз келип дуба кыла турган күн. Ошондуктан азыр өзүңүздөр байкагандай эле, Арафат тоосунда эл ушунчалык көп жыйылып, дуба кылып жатышкан чагы. Берилген мүмкүнчүлүктү пайдаланып алалы деп, ажылар баары жакшылыктарды дуба кылып, ибадат менен алек болушту. Бизге аябай сонун шарттарды түзүп берген. Ушул жерде баардык ушул Аракат тоосунда дагы ушул эмне керек болсо, ошол нерселерди бизге, китепчелерди таркатып атат, сууларды таркатып атат. Рахмат, миң мертебе рахмат кыргызстандыктар. Кыргызстан мусулмандарынын азирети муфтийи, ажы башчылар жана башка илимдүүлөр элди жакшылыктарга үндөгөн баяндарды айтып, эли жерибизге жакшы дубаларды кылышты. Арафат өрөөнүндө кечке дуба кылып, күн баткандан кийин тартипке ылайыктуу Муздалифа өрөөнүн көздөй жөнөдүк. Таң атканча ачык асман алдында түнөө ажылык амалдардын бири болуп эсептелет. Чынын айтсам, эч кандай шарты жок болгонуна карабастан, элдин баары жакшы уктаганын белгилешти. Бул жакта түнөөнүн акылмандуулугун илимдүү бир тууганыбыз төмөнкүчө түшүндүрөт. Арафаттан ошентип ажыларыбыз дуба кылып, күн баткандан кийин баардыгы даярданып, Муздалифаны көздөп жөнөшөт. Муздалифа деген сөз издалафа яздалифу муздалифа, бул араб тилиндеги бир адамдардын чогулуп, бир жерге топтолуусун ушундай деп аталынат. Ал жерде бүтүн ажылар баардыгы барып, ошол Муздалифа ачык асманда, түгү топурак ташта жатып, Аллахтын буйругун аткарып, мына ошол жерде болушат. Риваяттарда келет, Адам алейхисалам менен Хава энебиз жолуккандан кийин мына ошол Муздалифага барып, ошол жерде түнөгөн дейт. Бирок пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга ажылык фарз болгондо, мына ошол жерге барып түнөө бизге буйрулган. Биз пайгамбарыбызды ээрчип, мына ошол Муздалифага барып түнөйбүз. Ал жерде эч кандай бир жатканга жер жок, мындай тегиз жер, түгү топурак, ачык асман. Муздалифанын дагы бир тарбиялык жактары: ошол жерге барганда адамдар байы болсун, кембагалы болсун, кары болсун, жаш болсун, мына ошол жерде Аллах Тааланын буйругун аткарып атам деп, ошол ачык асманда, түгү таштан, кумдан болгон жерде жатып, Аллах Таалага ибадат кылышат. Таң атканга чейин Муздалифада ибадат кылып өткөрүү бул сүннөт амалдардан. Мына ошол жерден жети таш терүү шайтанга сүннөт амалдардан. Эртең менен болуп, таң аткандан кийин күндү жакшы таңартып, ал жерде багымдат намаз окулунат. Багымдат намазы окулгандан кийин укуф деген нерсе, ошол жерде дуба ошол жерде башталат. Күн чыкканга чейин ошол жерде дуба кылынып, андан кийин Минаны көздөй ажыларыбыз жол тартышат. Таң аткандан кийин багымдат намазын окудук да, кайрадан Мина өрөөнүн көздөй жөнөдүк. Ошол эле күнү түшкө чейин Мина өрөөнүнөн болжол менен 3 чакырым алыстыкта турган Жамарат деп аталган жайга жөө барып, шайтанга таш ыргытуу амалы болду. Эрежеге ылайыктуу биринчи күнү кичи шайтанга жети таш ыргытылды. Андан соң ажылар сөзсүз аткаруусу зарыл болгон курмандык чалуу амалын ишке ашыруу болду. Быйыл орточо койлордун баасы 130 АКШ долларына барабар болуптур. Курмандык үчүн алынган койлорду каалагандар өздөрү муздаса болот экен. Бул жайда иштегендер аябай такшалыптыр. Жандыкты муздоодо эч кандай кыйналганын байкабадык. Курмандык чалгандан кийин ар бир ажы чачын алдырып, жуунуп таранып, ихрамдан чыгышты. Элдин баары кубануу менен маанайлары жарык. Ушул күн курбан айт болгондуктан, бизге каалоолорун төмөнкүчө билдиришти. Биз, Алла буйруган экен, быйыл 2014-жылы ажылыкка келдик. Ажылыгыбыз жакшы болду. Муну уюштурган Кыргызстандын казысына, Максатка дагы рахмат, уюштурган жетекчилерге дагы, ажы башчыларга дагы рахмат. Алла буйруп, бүткүл дүйнөдөн келген ажыларга ажакбар тууру келди. Буга Аллага бейэсеп камды санаалар айтабыз ажылардын атынан. Кудайга шүгүр, бизге насип кылып, 5 миллион калктын ичинен бизди Алла тандап алган экен. Ушул насип кылып, ажылык зыяратыбызды аткарып жүрөбүз. Ажылык амалдарыбыздын көпчүлүк бөлүгүн аткарып, эң сонун жакшы даражада аткарып бүттүк, бүтүп калдык. Бир аз амалдар калды. Кудайга шүгүр, келген тобубуз боору бүтүн, баш эсен, толукпуз, ооруган жандар жок. Кудайга шүгүр, Аллага миң мертебе шүгүр. Баардык адамдарга ушундай ажылык сапар насип кылган болсун. Кудайдан 4-5 жылдан бери өзүм тилеп жүрдүм эле, ниет кылып. Быйыл Алла Тааланын буйругу менен өзүбүздүн жамаат менен келип, ушу. Мекке, Мединага зыярат кылганы келип отурабыз. Мына бүгүн биз Минадабыз, Мина өрөөнүндөбүз. Эми ушу Аллах Тааланын буйругу менен эмен бешинчи фарзын аткарганга Кудайым Аллах Таалам өзү ата кылсын деп, ушул жерде жамаат менен отурабыз. Кудайга шүгүр, бүгүн быйылкы учурдагы ажылыктын уюштуруу боюнча эң жакшы деңгээлде өттү. Себеби азирети муфтийибиз өзү башында туруп, баарын контролдоп турду. Кудайга шүгүр, баары жакшы. Быйыл кимде ким ажы кылган болсо, 70 ажынын, 70 ажы кылгандын сообу берилет дейт. Ошондуктан ушул соопко дагы өзүбүздүн мамлекетибизде дагы канчалык ушул ажыны уюштуруу боюнча мамлекетибизде дагы канчалык адамдар жардам берген болсо, салымын кошкон болсо, ошол эле учурда жакшы өтүүнүн үстүндө кимдер батасын тилеп, өзүнүн колунан келген жардамын кылган болсо, Алла Таала баардыгын тең кыпындай да кем кылбастан, ушул сапардагы канча жакшылыктар болгон болсо, Алла Таала канчалык бир чоң берекелерди элибизге дагы, жерибизге дагы, мамлекетибизге дагы Алла Таала береке берген болсун, жакшылык болсун ар дайым. Келечекте Кыргызстан элибиз тынч болсун, мамлекетибиз тынч болсун. Кечээ Арафатта сурадык баардыгын. Аллага шүгүр, ушундай жылдан жылга дагы хажылардын ушу билгендери, жаштар көп келиптир быйыл айрыкча. Ушу Аллага ыраазы болдук. Быйылкы ошол Чүчү кулактын ташаган негизиндеби, кандай болду, негизи жаштар көп келип, быйыл хажы башчыларга ончо эле кыйынчылык болбоду. Эми дагы ошо кыргыз элиме, алхамдулилла, ушул жерге келип, ошол келебиз дегендер, быйылкы жылы өтпөй калгандар келерки жылы келип, ушул жерге зыярат кылып, ушундай Алланын үйүнө келип, хаж айларында хаж амалдарын кылып кетишине Алла насип кылсын. Ажылардын арасында жашы кыйлага келип калып, амалдарды аткаруу кыйын болгондуктан, жардам бергендерге өз ыраазычылыктарын билдиргендер да болду. Мына быйылкы ажылык сапарыбыз өтө жакшы болуп өтүп турат. Себеби быйылкы жылында мынандай жаш балдарды, илимдүү балдарды алып келген экен. Мына менин жанымда турган ажы башым жаш бала, өзү абдан илимдүү. Мына мендей карыны бүгүн ушу шайтанга ташатырып, өзү жанымда кошо жүрүп, мына кыйынчылыктарды тартып алып келди. Ушундай ажы башчылардын мындан кийин да көп болушун мен тилейт элем. Быйылкы жылы үчүнчү жолу ажылык парзын аткарууга келген ажы атабыз бул сапар кемпири менен келгенин айтып, мурдагы жылдарга караганда ажылар үчүн түзүлгөн шарттардын барган сайын жакшырып бара жаткандыгын белгиледи. Мурунку келгенге караганда айырмасы, мисалан, тавапты бир жерде кылат эле баштагы келгенде, азыр төрт катар үстүндө айланат экен, төрт катар. Ушунчалык ушундай болсо дагы адам көп. Миналарда болсо бир жерден айланып, бир жерден аркага кайтат эле. Эми аркага кайтпастан, ошо канча көбөйтүп, ташатып, нар жака өтүп кете берет экен. Минада жаткан жерлер дагы жакшы. Муздалипага келип, 1-2 саат эле турган болдук эле баштагыда, азыр түн жарымда келип, таң аткыча жаткан болдук. Каалагандар айттын биринчи эле күнү Кабага барып табап кылышты. Айттын экинчи жана үчүнчү күндөрү жамаратта түш оогондон кийин барып, ар бир шайтанга жети даанадан 21 даана таш ыргытылды. Бул күндөрдөгү элдин көптүгүнөн жолдо машиналар жүргөнгө болбой калды. Бирок момундай болгон кичинекей эки дөңгөлөктүү мотоциклдердин күнү туулат тура. Болжол менен жамараттан Байтуллахка чейин 10 чакырым болсо, ар бир кишиге биздин акчага 1450 сомго жеткиребиз деди. Элдин көптүгүнөн уламбы, машинага канча адам батса, баарын салса уруксат окшойт. Ошондуктан элдер машинанын үстүнө олтуруп алышкан. Ажылык сапарына келгендердин арасынан муфтияттын ажылыкты уюштуруу тобуна ыраазычылыгын билдиргендер көп болду. Муфтий өзү баш болуп, начальник штаб Замир кары өздөрү баш болуп, баардыгы аркабыздан жүгүрүп жүрүштү күнү түнү баардыгын, жатканда, турганда аркаларынан доктурлары, бизди караган бүт баардык дежур, баардыгы дежур болуп, кыскасы, бизди карап турду. Ушунча адамды, миллиондогон адамдын ичинде кыйын экен мындай жүрүш, чогуу жүрүш кыйын экен, ал жерге зыярат кылыш кыйын экен, ибадаттарды аткарып, баардык шарттарды аткарыш кыйын экен. Ушуларга баардыгына мен өзүм үчүн чоң рахмат айткым келет и ажылардын атынан дагы чоң рахмат айткым келет. Ошентип, Кудай буйруса, ажылык сапары да бүтүп баратат. Кыргызстандан келгендердин ичинен экөөсү бул жактан каза тапты. Калгандарынын баарынын ден соолуктары жакшы. Ажылар октябрдын 11инен баштап 27сине чейинки аралыкта өз ата мекенине кайтышат. Эми кабыл болгон ажылыктын фазилети тууралуу азирети муфтинин сөзүн тыңдасак. Эми, урматтуу мусулман бир туугандар, бул кимдин ажысы кабыл боло турган болсо, ажысы кабыл боло турган болсо дегени, биз айткандай, ушу баягы билимдин негизинде, Алланын өкүмү, пайгамбар сүннөтүнүн негизинде, ыхлас менен боло турган болсо, кабыл боло турган болсо, ага Алла субханаху ва таала ушундай, Алла беш ага сыйлык берилет экен. Биринчи сыйлыгы — энеден туулма жаш наристедей болуп күнөөсүлөр кечирилет экен. Бүгүнкү туулган бала эч бир күнөө кылган жок, көзү менен, кулагы менен, тили менен же болбосо эч бир нерсе колу буту менен кылган жок. Кудум ошондой болуп, күнөөдөн энеден туулма болуп кечирилет деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан. Экинчиси боло турган болсо, үйүнө жеткенге чейин дубасы кабыл болот деп, муну дагы пайгамбарыбыз айткан. Үйүнө жеткенге чейин кандай дуба кылса, бул дубасы сөзсүз кабыл болот деген. Үчүнчүсү, ачарчылыкка, жокчулукка, ушундай кедей кембагалчылыкка учурабайт деген. Ал эми төртүнчүсү боло турган болсо, кыямат күнү өзүнүн туугандарынан, үй бүлөсү, тууган бала чакаларынан 400 адамга Алла Тааланын уруксаты менен шапаат кылганга уруксат берилет экен. Мындайча айтканда, бейишке кирет, күнөөлөрү аркылуу дозокко кирет деп чечим чыгып калгандардын 400үн бейишке алып киргенге мүмкүнчүлүк жана ушундай шапаат берилет экен. Ал эми бешинчиси болсо, ага бериле турган сыйлык — хаж мабрурдун сыйлыгы, хаджул мабрур лайса лаху жазаун илля жанна. Ага бериле турган сыйлык бейиштин өзү деп атат да, бейиштин өзү деп атат. Демек, урматтуу мусулман бир туугандар, Алла субханаху ва таала баардык адамдарга ушу бүгүн, быйылкы ушу жылы келген ажылардын баардыгынын ажыларын кабыл кылсын. Экинчиден, бүткүл ааламга Алла Таала тынчтык берсин, мусулмандардын ортосунда Алла Таала биримдүүлүк берсин, бүткүл эле адамзатка Алла Таала туура жолду насип, ыйман берсин. Ал эми өзгөчө айтканда, Кыргызстаныбызга Алла субханаху ва таала Курандын урматынан, Курандын берекесинен Кыргызстаныбызга эң биринчиден Алла субханаху ва таала бейпилчилик, рахат, Алла Таала береке берсин. Мамлекетибизге, журтубузга келечекте Алла субханаху ва таала ар кандай жамандыктан өзү сактап, ар кандай жамандыктан өзү коргоп, Алла субханаху ва таала өзү жолдоп, өзү колдосун баардыгыбызды. Алла субханаху ва таала ушул мамлекет жетекчибизден тартып жөнөкөй элибизге чейин, Кыргызстандын ар бир жараны, ар бир эркек, ар бир аялына Алла субханаху ва таала узун өмүр, чын ден соолук, толук ыймандуулук, такыбалык, ырыскысына береке, дүнүйө акыретте жакшылык, ийгиликтерди насип кылсын. Дозок отунан Алла куткарып туруп, түбөлүктүү бейиштин төрүнөн жай берсин, Фирдаус бейишинен Алла субханаху ва таала жай берсин, пайгамбарыбыздын шапаатын баарыбызга ылайыктуу кылсын. Бул ыйык жердеги ыйык мечиттин алдындагы тилектерибизди, баталарыбызды, дубаларыбызды кабыл кылып, ал эми ажыларыбызды Алла Таала эсен аман, Алла субханаху ва таала ушу ол жолу сооптуу кылып, ден соолугу чың кылып, Алла Таала үйлөрүнө баардыгына кайтарсын. Алла субханаху ва таала баардык тилектерибизди кабыл кылсын. Дагы бир акыркысында эми ва ахиру да'вана алхамдулиллахи роббил аламин. Албетте, баардык мактоолор алгачкы дагы, кийинки дагы Алла Таалага болсун. Сөзүбүздүн аягында айтарыбыз, кыргыз элибизде «Миң уккандан бир көргөн» деген сөз бар эмеспи? Ошол сыңары барелектер барууга, исламдагы беш парыздын бири болгон ажылыкты аткарууга ниет кылалы. Ниетке жеткирүүчү Алла Таала баарыбыздын тилек дубаларыбызды кабыл кылсын. Жарым саат убакыт бөлүп, эч кандай шарты жок болгон учурдан шашылып жасаган көрсөтүүбүздү көрүп койгонуңуздар үчүн чоң рахмат. Дайыма тынч аман болуңуздар. Muhammed Rasulullah. Muhammad is the messenger to Allah is our.